Салам, достор, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар, заводдон жаңы гана пишип чыккан, казандан чыккан дейбиз. 904 LX 94 Доңфанг Йото компаниясыныкы, чоң муз дөңгөлөк Армавир компаниясыныкы. Алдыңкы дөңгөлөктүн размери 16 13 6 24, арткы дөңгөлөктүн размери 16 9 34. Атканыңыздардай, артты баса турган түрү, туугандар. Цилиндр бар мына жерде. Карасаңыздар, боом, сокоч, чатканды прицеп сүйрөгөн, баардык функциясы толук. Мынакей, бунун бир гана жакшы жери болгон эмне десеңер, акыйкат байкелердин суроо талабына аябай мас келе турган чоң муз жана простой аппарат. Заводдон чыкканы просто, 2025-жылдыкы, туугандар. Эгер кимге ушул трактор керек болсо, байланышкыла, алып калгыла, баасы арзан, туугандар. Бир үчтүк, жаңы чыккан, мынакей, 904 простой аппарат деп, жаңы пакет алам деп какшап аткан байкелердин суроосу келди. Мынакей, талабыңарга буйруп, мынакей, бир үчтүк, бир үчтүк эле бар. Ким алдыраса, ошонуку. Саламатсыздар, достор, жактырыңыздар, байкелер. Ушуну да жаман көп байкелер сурап кетти, ушул барбы, түбө канча деп. Бар, мына, мына жакта төртөө, мына жакта төртөө, сегиз тал, эки капталга ачылат, байкелер. Анан Кыргызстанга канча келиши, канча болот десеңер, Кыргызстанга без растаможка, Кыргызстандын өзүнө түшүшү 250 000 сом. Просто мынаны көрдүңөрбү, совсем бир эки үч трактордун ордун ээлеп кетет. Биз муну чечип, такыр эмесин чогултулган, ошол чогултулган кылып туруп, объемун кичиртип туруп, анан салып бериш керек, байкелер. Ошого бул алетте КамАЗга жүктөсө, бул бир үч трактордун ордун ээлейт примерно. Жол кирага 3000 доллар кетип калат. Ошо мынаны чачып, чогултуп туруп, заводдон чыккан кылып салып берем. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. 250 000 сом менен Кыргызстанга түшүрүп берем, жаңы заводской пакет, иштетилбеген. Мынакей, байкелер, мына, чогултулганы мынадай чыгат да. Карасаңыздар, темирлер, шурпайлары баардыгы мына калтанын ичине качаланган. Мына темир, мына шыпырган тырмактары, мына дөңгөлөктөрү, көрдүңөрбү? Мынакей, калган темир мына жерде бар, мына жерде бар темирлер. Мынакей, дагы бир тал дөңгөлөгү мына жерге коюп коюптур, көрдүңөрбү? Маркасы алы сыйрылбаган. Ушундай чыгат, ушундай объемун кичиртип салып берем, байкелер. Трактор менен бирге кетет. Эгер кимге ким керек болсо, байланышкыла. 250 000 сом менен Ош, Бишкек, разницасы жок, түшүрүп берем стойкагача. Достор, жактырыңыздар, көрүп атканыңыздар Ловолдуку, Ловолдун пресс подборщик. Бул дагы ушул алдына краска берилген, туугандар. Бул асли мындай болбойт иштеген. Бул негизи ушул үчөө тең. Алдына сураган байкелер көп болуп кетти, жаңы окшойт деп. Просто жаңы эмес, байкелер. Ушул мынау такыр иштегендер, экинчи кол бушилер. Просто эми элдер келсе, мындай жакшыраак көрүнсүн, шалтак болбой деп, просто мына жерлерине такыр краска берип койгон экен. Бирок тигил сварка болгон жери негизи жок. Буюрса, сварка болгон жери жок, просто ушул краска берип койгон жери бар экен, эми жаңыраак көрүнсүн деп. Мынакей, үчөө тең окшош, жылдары 2017-жылдардыкы экен. Просто ошо азыраак иштеген окшойт экен. Карасам, чарыктын, дөңгөлөктөрдүн состояниялары сонун экен, жакшы эле экен. Эч кандай күлү кеткен, наркы көп иштеген абал жок. Жиптери деле бар экен, ошол нормально иштеп келип эмне кылган экен да. Просто ошол болгон жери жаңыраак турсун деп краска бериптир. Бул тарабын гана айтып коеюн, туугандар. Экинчи кол. Мына, Кыргызстанга жетиши булар 7000 доллар, окшош, растаможка сыртында 7000 доллар менен түшүрүп беребиз. Мындан ушу үчөө бар. МФ 3040, мынакей, Стар деп, 2020-жылдын пресс подборщиги. Окшоштон эки үчтүк бар. 2021-жылдан кийин мындай модель чыкпай калган. Бул ушул завод краска, завод краска, эч кандай мастерге түшүп краска берилген абалдары жок. Ошону көрсөңөр, мына, 2027-айдыкка. Состояниясы ушул турган алетинде, дөңгөлөктөрү жакшы. Алдарынан карасаң, жиптери бар, нормально иштеген. Ремонтко түшкөн, краска болгон абалдары жок. Мынакей, мындан ушу эки үчтүк бар, туугандар. 2020-жылдыкы. Бул 8000 доллар Кыргызстанга түшүшү, без растаможка. Иштери баардыгы жакшы. Ошо эки үчтүк Шанхай Стар, Шанхай Стар 2020-жылы 7-айда экөө тең. Мына көрүп атканыңыздар, достор, Ловолдуку. Бул дагы МФ 3040. Расход башында турган абал ушул. Мынага азыраак краска берилген, туугандар. Жылдары ушу 2017, 18дер. 哎，这是哪一年的？是喷漆的吧？喷漆的。对。Мына жерлерине азыраак краска берген экен, тууган. Мына алдына краска берилген жери бар экен. Ошо алды, мына бул эми чөп шыпырганда түшүп калат го, ошого жаңыраак көрүнсүн деп ушул жерине краска бериптир. Бул Кыргызстанга, бунун Кыргызстанга жетиши 7000 доллар менен без растаможка Кыргызстанга түшөт бул.